Бул Түркпандын 11-чи жыйыны ага уюмга мүчө 4 мамлекет: Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан жана Түркиянын парламент жетекчилери. Ошондой эле Венгрия байкоочу катары ал эми Өзбекстан менен Түркмөнстан ардактуу конок катары келди. Жыйындын башында бул жылдагы Түрк баага төрагалык кылуу милдети Кыргызстанга өттү. Экономикалык байланыштарды чыңдоо зарылдыгын пленардык отурумда Талант Мамытов белгилеп, өлкөдө түрк мамлекеттеринин эл аралык кеңселеринин уюмдарынын жоктугун эске алуу менен бул финансылык мекеменин кеңсесин Бишкек шаарында жайгаштыруу зарылдыгын белгиледи. Борбордук Азия аймагынын геосаясий жайгашуусун, жаратылыш ресурстарынын зор байлыгын, экономикалык жана саясий өнүгүүсүн эске алганда аймактын статусу күндөн күнгө өсүүдө. Ушуга байланыштуу эки тараптуу жана көп тараптуу экономикалык кызматташуубузду жаңы багыттарда мындан ары чыңдоого жана бекемдөөгө өнөктөштөрүбүздү чакыргым келет. Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп бордош өлкөлөрдүн байланышын өнүктүрүүдө айым депутаттар жана жаш эл өкүлдөрү арасында да кызматташтыкты арттыруу зарылчылыгына көңүл бурууну белгиледи. Görüyoruz ki bir elin parmakları gibi aynı kökten gelen Türk düğünüsünün ortak geleceği için bu yerde bağırlaşıp çatabız. Biz bir muştumda birimlikte bulgun uçurda bağırdık masillerde çeçalabız. Türk devletleri parlament asambleyası Uyumdun adının özgörüşü tarihi okuya. Munu menen bizdin bordoş bir tuğan ölkölörüzdün mundan arkı kızmattaştığı ıntımağı dağda bekemdelette üşenem. Uyumdun adının özgörüşü bizge canı dem, canı güç beret. Жыйында Түркпандын аты өзгөртүлдү. Эми уюм түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясы эмес, түрк мамлекеттеринин парламенттик ассамблеясы деп аталат. Түркпандын аты өзгөргөнүнө байланыштуу уюмдун желеги менен логотиби да өзгөрдү. Жыйында социалдык ишкердикти өнүктүрүү боюнча типтүү мыйзам долбоору кабыл алынды. Ошондой эле 2023-2028 жылдарга чейинки стратегиялык жол картасы каралып, Чолпон ата декларациясы кабыл алынды. Көз карандысыздык, аймактык бүтүндүктүн жана мамлекеттик чек аралардын кол тийбестиги принциптерин урматтоо, тең укуктуулук, бири биринин ички иштерине кийлигишпөө, мамлекеттердин саясий жана экономикалык коопсуздугун чыңдоо, региондук жана эл аралык коомчулуктун башка мүчө өлкөлөрүнүн парламенттери жана башка эл аралык уюмдар менен жаңы мамилелерди түзүү жана учурдагы мамилелерди өнүктүрүү Түркпандын негизги максаттары болуп эсептелет. Түркпа 2008 жылы Түркияда түзүлгөн. Бир жылдан кийин анын алгачкы сессиясы Азербайжанда болгон. Кыргызстанда болсо парламент төрагалары ушуну менен 3-чү ирет чогулушту. Түркпанын кийинки жыйыны келерки жылы Түркияда өтөт. Бурулай Бусурманкулова, Чыңгыз Жумагулов, Ала 24, Чолпон Ата шаары.